Assalamu alaikum ardaktu zamandaşlar, kımbattu mekendeşler, çarbaçıl atalar, ağalar, salamatsızlar mı? Amansızlar mı? Biz bugün mal çarbaçılığı menen alektengen bizdin mekendeşlerimiz üçün, jalpı körüçüler üçün ayavay jakşı paydalı malumatı tartıulayız. Özgöndük Nurbek degen jigitti jakşı bilesizler, jaş veteriner. Men hazır anın çarbasına üyüne keldim. Buyursa bul bağıtta yavay jakşı kızmat kılat. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Nurbek Mirza, kandaysız? Jakşı rahmat özünüz. İşleriniz jakşı mı? Jakşı. Başınızdan kalpağınız süşpöy, emgektenip jüresiz mi? Ova. Elge kızmat kılatas koldan gelişince. Maşallah. Ömürümüzge bereke. Men sizden çarbağınızga kelgenime buğa çeyin. 2 yıl boldu okşoyt ha? Toluk 2 yıl oldu. Toluk 2 yıl boldu. 2018 yılı keldim bile? Erte jaz girdim. Erte jazda kelgen elim. Oşonda bu Nurbek Mirza'nın kadimki jitki azot menen jılkılarga je başka mal jandıktarına en belgi basıp berüü kızmatın körsötkön elek. Andan beri dağı koşumça kızmatlardı dağı körsötüp başladı bul jigit. Aytıngızsı Nurbek Mirza, bugün siz menen bir jarım saatka jakın sizdin işiniz boyunca mayek kılalı, anan jasagan işinizdi körsötüp bereli. Jakşı bolot ele. Bugünkü kündö jaş veteriner katarı siz elge mal çarbaçılığı bağıtında kanday kızmat körsötüp jatas? Elderge birinciden şu özüzdün ayılıbızda, Şorobaşat ayılında 2015'ten beri jeke veteriner olup işledim. Aha. 2020 yılı kadar işledim. 2021'den özümün 70'e kalan, başka işlerime 70'e kalanlıktan jaş veteriner jigitlerge dağı bu ayılda işte atışlar. Ha, siz menen koşumça? Koşumça, oşolar işte odat, men başka jumuştar menen kolum boş oy kaldı. Alekten otas? Toluk 5 yıl kızmat kıldım şu ayılda. Demek, bunda hiç aytkanda özünüz göğürük, çoğurak işler menen de alekten otas, kamandağınız işte odat. Men yukalarız işte odat, dayıldan bütük ölgenleri. Hem koldan gelişince 5 yıl oşu elderge kızmat kıldık. Maşallah. Başınası aldın ala, ukoldordu kılıp attık, leçenelerdi koldan geçil, leçene kılıp attık, maldardı bir kadan ötkörü attık. Oşo oşo menen birge azır men кылып аткан ишим ошо жаш ветураштар кылып атат дагы. Жаш ветураштар өзүңүз көзөмөлдөп кеңешиңизди берип турат. Кеңешин берип жардам берип турам аларга. Билбеген сурайт, билбеген үйрөтөбүз, ушинтип жардам бериш кылабыз. Башында турасыз. Машалла. Аябай жакшы. Сиздин биринчи кызматыңыз бул мал жандыктарына, жылкыларга, уйларга же топоздорго, башка мал жандыктарына жидки азот тун негизинде ошон жардамы житке азаттын жардамы менен эн белги басып берүүнү аткарасыз. Ушул боюнча түшүнүк берип коёлу, мында сиздин житке азотуңуз, аппаратыңыз, мындай цифра тамгаларыңыз да турат экен. Ушул боюнча бир аз маалымат берип койсоңуз, эл түшүнүп алсын. Бул сасут, мына ичинде житке азот бар. Житке азот да? Житке азот -196 градуста. Мыналар ошол аппаратыбыз, ошо табыра баса турган инструмент да. Биякта элдердин суроосу талабына жараша кандай цифра керек дей турган болсо, бирок алфавиттер табылбай атабыз, жалаң цифра менен иш кылтабыз. Азыр бизчи элдер каалаган цифраларды коюп берип атабыз. 2 жылдан бери ушу жылкыларга эң басы боюнча иш алып барыптабыз, көйлөргө басып атабыз, жылкыларга, малга, топозго да басып атабыз. Кыргызстандын жет областы болсо, жет областта да чакыруулар болуп атат. Өзүбүз бара албай калган жерлерге өзүмдүн досторум же группалаштарым барып кызмат көргөзүп атат. Эң белгини басып берип атасыз. Эң белгини басып берип атабыз. Ошо суроолор боюнча чалып аткандарга. Анан ошого силерге дагы бир кеңирирээк маалымат бериш үчүн кээ бирлери койго басса кандай болот? Ошону жылкыларга көргөзүңүз эле, койлорго басса болобу, болбойбу деп элдерден суроо көп болгондуктан сиздерди чакырып, практика жүзүндө болот, мындай кылып басылат, мынанча сомдон деп ошолорду сүйлөшүп, элдерге билдирели деп да чыктык да ушул тез кабарда. Түшүнүктүү. Сиздин короңуздагы койлорго басылганбы эм белги? Биздин короодон бар жогуна басылган. Аны көр. Бардыгына басылган. Бардыгына басылган. Аларда азыр кандай басылгандыгын, цифралар кандай көрүнүп тургандыгын көрсөк болот экен, а? Болот. Ага чейин биз бир катар түшүнүк берип коелу. Мисалы, жылкыга эң белги баса турган болсок, цифра баса турган болсок, жылкынын кайсы дене мүчөсүнө басылат? Кайрине? Мына аркаңкы бутуна же болбосо алдыңкы мына далига, аттан араягына басып атабыз көбүнчө.
Ошо көбүнчөле ошол жерге отурат. Малдардын, койлордун жагына басылтат көбүнчө. Койлордун да кулагына басылтат. Кулагына басылат. Кара малдын көбүнчө жагына басылтат. Жагына баскан жакшы экен да? Жагына басылтат, башын көтөргөндө же башка болгондо дана көрүнөт да. Себеби ошол жерде жүнү азыраак өсөт, жайгы же кыска болот. А мисалы үчүн койлордун жагына баскан белгиси себеби тала түздө кулагын бирдеке жеп кетиши мүмкүн, же өлүп калышы мүмкүн. Көбүнчө жагы калат да. Жагы калат. 1-2 күндөн кийин таап алганда деле жагы менен доказательство кылган болот, ушул кой экен дегенге болот да, койдон болгочу. Адашууда же башка короого кошулуп кеткен учурда койду көпчүлүк койчуманга кошконда деле, койду бөлүп атканда кой башын көтөрөт, же болсо башка болгондо деле кулактар бүтүн бойдон турат. Кулагына, жагына ошол бен белги басканда агаруу эле көрүнөт да. Агаруу эле сразу көрүнөт. Жакшы болот. Ал деген эми ак жүн чыгып калат да ошо. Ак жүн чыгып калат. Жайгышы бирдей болот. Азыр сиздерге көргөзсөк болот, ошо койлордун жагы кыш мезгилинде деле жүнү кыска болуп турат да. Мына кочкорлор экен, а? Кочкорлорго басылыптыр, а бул? Жагыктарында. Бирөөсүнү бери тартып көрсөк болобу, а? Болот, а. Бул агабыз жардамга келсин. Кайсыны тартып көрсөтөбүз? Дана көрүнөт го, э? Мына. Муну сиз качан баскан элеңиз ушул цифраны? Кол үстүндө басканбыз, 1,5 ай, 1 ай болгондо басканбыз. Азыр жай кышы деле мына бирдей болуп турат мына. Бирдей болуп көрүнүп турат экен да? Турат. Мына 2 деген белги белгилеп турат. 2 деген белги. Дагы бир жакан айтып коёлу, 72 же 78 эки цифра болсо болбой калат. Себеби жагына батпай калат да. 2, 1 же 2 же 9 же 6 же 0 деген цифралар жагына жакшы батат. Жакшы көрүнөт. А кулагына баса турган болсо, кулагын бирдеке жеп кетиши мүмкүн. Ошондой белгилеш же болсо тааныш кыйын болуп калат да. Кыйын болуп калат. Же ит куш жеп кеткенге дагы мына жагы калат да. Жагы менен белгин тапканга жакшы. Азында демек койго, эчкиге, майда мал жандыктарына бир эле цифра баскан дурусураак экен, э? Мисалы үчүн көбүнчө койго мына көрдүңүзбү, кулактары бүтүн бойдон турат. Койда сулуу жакшы чыгат да мына. Ооба. Курбан айтка коркпой саясың да. Курбан айтка коркпой саясың. А мына жагында 2 деген мына башка кочкорду да көргөздүк, мына сонун болуп турат мына. Башка кочкорду көрүп атабыз. Аябай сонун көрүнөт экен. Мына эн белги. Жакшы турбайбы? Мен ушул жерден пайдаланып сурайын. Бир койго эн белги басуу кызматы канча турат? 100 сомдон. 100 сомдон. Кой башына 100 сомдон. Эгерде көп кой бар, 200'дөн өйдө же болсо 300, 400 кой барлар боло турган болсо, дагы сүйлөшүп арзандатабыз. Арзандат. Сүйлөшсөк болот. Ооба. Скидкасы бар. Ооба, бизге дагы азыр 400 койго, кочкорго заказ бар, анан кийин азыр чүйдүн сокулукта дагы 300 кой басып берди атат да. Сиз ошол жака барасыз. Барам, кудай буйруса барам. Эми айдап келе албайт да анча койду, туурабы? Ооба. Себеби сокулуктагынын төлү бүтсүн деп мына кой туут мал экен, кой жыгытып атып, же болбосо эм белги басып атып, бала таштап койбосун деп убакыт күтүп атабыз. Эркиге мына кар жаап койду, анын жылкысы бар экен, топозу бар экен, ал чогуу бардыгын. Ал чарбакердин ошону. Баарын бир күн, 2-3 күн ошол жерде кызмат кылабыз да. Так, сиз Өзгөндө Шоробашат айылында болосуз. Биягы чакырса лейлек, ояагы Сколго чейин, чоңолайга чейин бара бересиз. Туурабы? Бензин сензин кандай болот бияга? Бензинин куюп берет. Кызматын сүйлөшүп, азыр мен айткандай 100 сомдон жылкыларга 200 сомдон басып атабыз. Келише бересиз. Ооба. Аябай жакшы. Чакырган жериңиздерге барат. Өзүңүздүн техникаңыз бар, а? Бара бересиз да. Такси, пакси же өзүңүздүн машинаңыз менен. Өзүбүздүн машина бар, ошолор менен бара беребиз алыс жерлерге. Жакшы. Жылкыларга канчадан басасыз? 200 сомдон. 200 сомдон бир цифрабы же эки цифрабы болобу? Эки цифрабы, үч цифрабы боло берет. Боло берет. Кыскасы бир эле болсо болду да. Үч цифра биригип кете турган болсо боло берет. Жалгыз болсо деле 200, экөө үчөө болсо деле 200. 200'дөн басып бере бересиз. Бирөөсүн жан машина, бирөөсүн алдыңкы далына бастырам десе анда 2 сени болот. Бир жерге үчөөнү катар сразу бастырам десе 1 сени болот. 1 сени болот. Себеби 20'дан ашып жылкы болсо 150 сомдон басабыз деп булдан 2 жыл мурун ушу тез кабарга айттык эле. Тез кабарга айтып андан бери азот кымбаттады, башка нерсе кымбаттады. Ошого байланыштуу азыр 200 сомдон болуп атат. 200 сомдон. Жылкы канча болуп болсун 200 сомдон. 20 болобу, 30 болобу, 40 болобу. Топозго басуу оңойбу? Топозго басуу деле кыйын, бирок алардын дагы жагына анан кийин ушу астыңкы далига да басып атабыз да. Астыңкы далысына басып бере беребиз. Жакшы. Негизи эн белги басуунун сезону кайсы убакыт? Сезону эми мен ушу 2 жылдан бери иштей берип кыйла тажрыйба кылдым. Кандай кылып басса жакшы болот, кайсы мезгилде басса болот деп
bunu 5 sezon iken kaysı malda bassa bol öğretken. Cayı, kışı bol öğretken. Barca oğun bassak bol öğretken. Bol öğretken. Güzünde dele, kışında dele bassak bol öğretken. Bol öğretken. Kurt tap ketpet, üşü gürüp etpet, bol basmayı. Ziyanı yok oken. Benimçe söz süstürdü caz mezgilinde bir de malcandığın kaldırma en belgisin basıp anan caylı oğaydağın durusurak bolsa gerek ha? Hem anı fermerler özdele cakşı bilet. Barca oğun en belgi baskandı. Bunun paydası kandı olta, bunu en belgi bastırgandan giyin, göpçılıklar 5-6 ay cıgatı yürüp, arasında iki en belgi bastırgan cılkı var ile, oşan ayından bir yür cılkı tavıldı degenlerden de uga tavız. Anan giyin bir bargan cerizge 3-4 yolu, oşal yügele bar basper tavız. Bir belerini olsak, giyinki cılık kulunlarına şunti bastırı atadı. Bastırı atadı. Cılgan cılga. Cakşı. Buna koylarına da basılıptır he? Bu koylarında barına asılgan. Bunların da cağıtlarında en belgileri varken. Siz özünüzün koylarınızda şu 1-2 degen sıfralarda basıptırsınız da he? Bir anan nöl, urgaç koylarına nöl basılgan. Urgaç koylarına nöl. Cakşı, bu töldügön koylar iken he? Töldügön koylar. Töldügön koylar iken. Ay ay cakşı. Bundan dağı bir ölsün tartıp, körsötüp koysak bulut, nöl degen sıfranı basgan iken. Buna koydu körölücü, kana, cakın alıp gelinizce. Körölücü, cakınıra kap geliyoruz. Yer kap geliyorum. Cardam çakavuz. Tak, nöl degen sıfra. Buna, az cay, kış eve mi, caz mezgilini öttü, cay kışı, cay kışında yol pürü öğret. Şunday türü öğret. Cay kışı şunday yol pürü öğret. Sebe bularga biz, azot minin bir basıcandır, yeğen salgan biz, buna gört asla. Bir kavaskan biz, bular bir kanı baspaylar, bağırca ona. Ya bundan giyki tuğlu atkan kozlarga yeğen de salvayız, bir kada baspayız, şunda belgi basıyla koyu öğret az yerli. Tolka en belgi basırı böyle koyulat bu oldu. Zaten kulakları bütün bulat. Ay ay cakşı, siz soluk malumat verdiniz. Kızma takınızı da gayettik. Tigi malı kolda ocağın kanday kol kalıp cıdas? Az malı kolda ocağı... Bizde hazır kışta oda var. Anan dağı bir ortalıkta el caygaşkan yerde kompleks degen ayıl var. Oşol yerde dağı var. Anan ayıldın tak ortosunda dağı malı kolda raskol var. Bunda çaytkın ıstanok oşol yerge girgizip az bundan bir giyinki videonun oşol yerde praktiski görgöz versek de otavuz da. Kanday koldun ot, ne koldur, cevolosu, kanca mal vatat, kanday paydası var oşolar görgöz verilmez. Az oşol yakka baravuz mu? Oşol yakka baravuz. Anda baralı, anan bayağı malı, bışı, kızmatın, konsultasyon veri ucağın bir sizden sorasak bol mu? Koylardı, morçoğu salı ucağın sürayla odası da koylardı. Oo, cenab-ı sayız uağında biz yaş mezgili üstte bayağı yamağa salı böyle koylardı çömültüp narağına çıkarıyor içi de. Oo, oo. Anday da işler... Casavatastar mı andaydı? İşler, casavatastar 3 yıldan beri. 3 yıldan beri? Bu yıl 3 yıl oldu. Kanday bir yama casağanslar, ben ne kılganslar? Sayızdan kalgan... Kupkanı oğundatıp, tüzetip, aristi, pronunun cerdanbinin, ayıl ökme öttün, elin cerdanbinin işlet otası. İşlet otası. Anın bir kandaydır bir, burada tatılgan, koylarda bışı atkan, uçurdağı videolar var mı? Hazır, sizlerge uağında tart görgöz almadık, hazır da olsa, oşol, uağında iş yürü atkan malındağı, Oktyabr ayının ayağı, noyabr ayının başındağı videolar var. Oşular da sizge jönötöz. Jönötöz. Siz bilen eme kılas, elde görüşüp koyasın. Koş koyasın. Videolar arasında koş koyasın. Anda siz aytkan darekke baralı oşol maldı ukoldoy turgan jaydı da körül, he? Praktiski görüp koyalım. Hazır bizge 2 jılkı var diye de oşol mal ukoldoğan jerde gerek bolsa ıstanok mine neme oşol ıstanokka girgizip alıp jılkılarga yeğen belgi bassak bolot. Az yeğen belgi baskandı, praktiski daha bir görgözöz hazır sizler geçe. Bir dosun basperde odat, oşoğa gette az, oşol cilge. Oşoğa baraz. Al üçün bunlar da cüktöp baraz da. Bunlar da az cüktöp olaz. Oşerge baraz. Barıp, cüktöp, görgözöz. Basperi öresin. Basperi öresin. Cakşı. Kana, kötörünüzdür, kettik anda. Kötörünüzdür, alınızdır. Baralı, oşol cilge var, basperi, elder kütü atatken, tuğandar. Sizler çıdaptırmışlar. Biz gelip kaldık. Şorabaşa tayılının ortosunda. Joldun boyunda mınanday mal ukolda uçu caydı ayıl eli özdörü Nurbek menen birge uyuşturup alıptır. Kelip kaldık hazır. İki tay var iken bu yerde. En belgi bas bere tokşoyuz. Ha Nurbek? Ova ova. Tak. Jürelücü bu yerde özünüzdür üçün tip tosup casadınız tarbi. Bu yerde şu ayıldın tak ortası da. Gün çıkış çağı, gün batış çağı dağı, tüştük çağı. En borborda cagaşkan yerlerden biri de bu yerde. Ana oşonduktan maldarga ukolda oturgan жер кылганбыз бияде чи раскол кылганбыз раскол түшүнүктүү
Көрдүңүздөрбү? Айланасы мына мынтип тосуп, бул жагы мындай трубалар менен темир каражаттары менен атайын мал тура турган кылып бир жагынан кирип, бир жагынан чыгып кете тургандай кылып жасапсыздар да, э? Мындай кылабыз да, Такул ака. Кандай болот? Бул жерге биринчи кирип эле малдар кирет, уколдон элек малдар кирет. Бир 60-70 мал батат бул жергечи. Андан кийин ошол жерде адам турачы жабык болот ошол жерде. Мыягы эшиги жабылат. Андан соң мыярдан мал келет дагы, ушул чоң неме менен келип туруп, мал кетет бияка. Ушунун ичине кирет. 20'dan ашык торпок батат, 20'ga жакын чоң малдар батат. Ушул жерге киргизип туруп эле биз аркасынан дагы ондай өзүнүн керектүү мындай тешиктеринен турбалар салып туруп токтотобуз. Же болбосо мал бирден бияны ала турган болсо, бирден токтотот. Ар бир стойкага өзүнчө белгилери бар. Бирден экиден бата берет. Ичин да мындай жакшы тартып койсоңуз болот. Мына ушунун ичине малда. Жакшы. Үстү жагын мындай арка кылыпсыздар. Буга эми жалаң кара мал, бодо мал батат экен. Бодо малдар уколдонот. Бул жерде, ушул жерде жалаң бодо мал, жылкы азыр дагы башка жагын көргөзөбүз. Ал жерде жылкылар уколдонголот. Мал жаңтын баарын. Жакшы кылып жасапсыздар. Көрдүңүздөрбү туугандар? Сиздер деле айылыңыздарга мына ушинтип жасабасаңыздар болот экен го. Айылдагы ветеринарлар, сиздер да жөн отурбай ойлонуңуздар. Айыл өкмөткө, айыл элине, айыл калкына сунуш берип, ушундай кылалы деңиздер. Нурбектер сыяктуу уюштурсаңыздар болот турбайбы? Мына идея сиздерге, туурабы? Буну ошо өзүмүн жардамы менен анан кийин жакындардын, туугандардын жардамы менен колго алыш кылып бул жактарды, стойкаларды өзүңүздөр көрүп турасыздар, зараңдан, кандайдыр бир каражыгачтан жасап, түктөрүнө цемент куюп, кашалап эле тосуп алган, бул жактарын темирлегенбиз. Темирлегенсиздер. Ооба. Жакшы болду. Бул жерде уколдонгон малдар турат, Атакул ака. Мына загондо, э? Ушул загонду уколдонуп, айыл эли бир 10-15 мал уколдонуп эле чыкса чачылып кетет, же болбосо жоголуп, же болбосо бир үйдөн экинчи үйгө кирип кетиши мүмкүн. Бирге 70-80 мал уколдонот дагы, андан кийин коёрулуп кетет. Нарактан мал кире берет. Нарактан мал кире берет. Ооба. Мына темирлерди ушу киргизип коесуздарбы? Кандай кыласыздар мисалы? Мына Нургаз көргөзүп койгон. Жакшы. Мисалы мына жерге кылгын. Ушул жагынан салат экен да, бул жерге салып коет экен. Токтолот. Токтоп турат. Бери өтө албайт да. Эгерде келечекте жасалма уруктандыргыла турган болсок, жалгыз малды киргизебиз, ушул жерге эле киргизип туруп, жасалма уруктандыргыла беребиз. Элдин малы дагы жайдын күнү падада коет, мындайча айтканда алиги топтолуп бир адам багат го, жайдын күндө жалаң саан малдардычы падада коет, ошол эл малдары да ушул жерде топтолуп кетет. Жайында топтолуп анан адырга ошо өзүнүн жайытына чыгат. Жайытка чыгып кетет. Кайра мал ушул жерден мал кетет. Анан эми келечекте ушул жерлерге осмотрение пункт уюштуруп, же болбосо мындай биринчи жардам сыяктуу кылып, бир ушул жерге эки комната пункт сыяктуу кылып ачсакпы деген идеялар бар да. Мен жогоруда айтып кеттим го, 4 ветеринар врач бүтүп атат, мына ушу жай мезгилинде бүтөт ушул жылычы. Окууну бүтүп атабы? Окууну бүтүп атат, жогорку билимдүү скрабинде бүтүп атышат. Төртөө тең ветеринария ушул айылдан болот. Алардан эми үмүтүбүз чоң. Алар дагы өзү төртөөнүн дагы идеясы ар башка, жакшы идеялар менен айылга кызмат кылат деген үмүттөбүз да. Азыр негизи баягы жаштар кайсы окууга тапшырасың десе деле финансы кредит же болбосо юрист болом деп калбадыбы? Негизи бул багытта окууга тапшырса аябай жакшы болот эле да, адистер көбөйөт эле. Сиз каякта окугансыз? Мен дагы ошо Бишкекте окугам, Бишкек шаарында Кыргыз агрардык университетинде Скрабин атындагы университетте окугам. Кайсы адистикте? Ветеринария факультетинде. Ветеринария факультетинде окугансыз. Ошон үчүн бул багытта сиз врачсыз, консультантсыз дегендей. Ушул жерде айыл жеринде дагы ошо мен айтып кеттим го, 5 жыл иштедим. Ошо 5 жылдын ичинде ушундай станокторду куруп, бул жерде эмне кылабыз? Алдын ала малдарды колдойбуз. Бирке басабыз, башка иштерди ушул жерде уюштурабыз да. Баарын уюштура беребиз. 3 кол болот, 3 колду тең ушуну 3 жерде элдер келет. Бар жогу кел ушул жерде уколдотуп, бирке бастыра турган бирке бастырып кетебиз. Себеби мына жерди сеткалап койгондо бирден бир себебин айтып коеюн. Мына жер сетка, нарага сетка эмес да. Бул жер сетка болгон себеби айыл элинин койлору дагы келип ушул жерде өзүнчө прививкаларды алып кетет. Карыпкө же болбосо дагы башка укол барган сайын эми ушу келечеги ушул жерге келип койлорду бир көчө айдап келсе 20-30 койдон болуп атып, бир 150-200 койду айдап келет да, ушунун ичинде уколдойт. Ветеринар убагында жетишип калат да, убагында вакцинация болуп калат, убагында иш алып барганга жакшы дарылап калат. Ооба. Жакшы. Уколдоп, жакшылап вакцинаны берип, анан жайлоого айдаган дурус. Ооба. Азыр кайсы ушул тайды эмне кылабыз?
Yem belgi basağız mı? Yem belgi basağız. Aa, jakşı mı? Ukam jetelip gelip durdu. Kanday, jakşı mı? İşler jakşı mı? Aa, jakşı. Baştay vereli. Kantip yem belgi basağız bir katar körsötüp koyalı. Çılgın adına girgende. Aha. Geliniz. Dayarday vereniz, instrumentlerinizde. Aslın sayı konur. Hazır. Aslın ne melko? Körü üstü kanda. Körü üstü kanda. Жылқылар үшін түйле кіріп, малдар да ұшын сияқты кіріп үйле үколдан өрет. Жақшы. Тік жерге барып тақылады екен, тоқтай екен. Астын тосот, анан арқасын тосот. Нарақада, береқада, алдына да, арқасына да еш жаққа жыл албайды екен, да? Так, мынаке. Көрдіңіздер? Үшін түйле жасап қояды екен. Мен адашпасам, сіз ұшындай ембелгі басу қызматы менен Өзбекстанға да барып келдіңіз бе? O Özbekistan'ın Kokon деген шаарына да барып келдик да, Kokon деген шаар. А Өзбекстандан дагы сизди сурагандар болду да, мага телефон чалыпчы, бая Нурбектин телефонун берип коюңузчу. Өзбекстанга чакырат элек, эмбелге бастырат элек депчи. Сиз бир эле кыз Кыргызстан эмес, коңшу Өзбекстан мамлекетине да барып кызмат көрсөтүп жатат. Жакын күндөр ошо Тажикстанга дагы чакырып атат. Жакын күндөр ошо Тажикстанга жылкы нээси Россияда экен. Ошо 1-2 айда барамын, жылкыларга бастырамын деп. Баткенге жакын жайгашкан райондордун бири экен да, мен эсимде калбады, чалды. Барып келесиз. Барып келем, Кудай буйруса барып келем, ниет бар. А, жакшы. Салам айтып коёсуз. Так, даярдап атат. Канча цифраны басат экенбиз буга азыр? 95. 95. 95-чи жылкы бала окшойт. 95-чи жылы төрөлгөн бала окшойт да. Бул инибиздин агасы Тайдын ээси окшойт. Так, кандай кылат экен азыр көрүлүшү? Бир катар мындай көрүп коёлу. Да, бул цифраларды коюп атат. 9 менен 5ти коесуз, а? Так. 9. Муну эмне деп коет эле ошону? Эмени? Берки инструментиңизди чоң молоток окшогончу. Табро, табро. А, табро дейт, а? Таброго коюп атат, азыр катырат. Көрөсүз туугандар. Бул кандай материал болду экен? Чүгүн окшойт, а? Эмен темир жагынан жокмун эми. Бул кайсынын металл экенин аныкташка. Муну эми бир жактардан алгансыз да сиз? Заводской да? Заводской да? Ооба, ооба. Жакшы. 95 бол да. Цифра даяр. Даярда болдук. Цифра даяр. Так, бул жакта Нургазы мырза, Нурбектин бир тууган иниси, эн белги басыла турган жылкы тайды даярдап атат. Тайды даярдап атат. Тайдын ушул жерине басат экен азыр. Ушул дене мүчөсүнө. Эмне кылдыңыз азыр? Азыр мына цифра даяр болду да, өзүңүз көрдүңүз го. Ошо жидкий азотко салтабыз да, минус 196 градуска салып, минус 100 температурасына келтирип, даярдалышыбыз керек да. Бүйрде мына даярданат. Канча мүнөт турат ичинде? 4 мүнөт, 5 мүнөт турушу мүмкүн. Өзү мына кайнап буу чыкпай калат да. А, кайнап буу чыкпай калат. Так, тиги жерди бир аз суулап туруп, анан самындап койду да, э? Даярдалабыз. Бул жүнүн кырасыздарбы азыр? Жүнүн кырабыз, э? А, жүнүн кырып баштады мына. Көрүп атасыздарбы туугандар? Жүнүн кырып ошол жерде жылмага кылат. Буюрса ошол жерге муздак температура менен басат, эмбелги түшүп калат. Сиз айтыңызчы, 4 сезон басса боло берет деп атасыз. Жай, кыш, күз, кыш, жай, кыш, жаз 4 мезгил басса болот. 4 мезгил басса болот. Кышында мындай өтө заражение болуп кетпейби? Заражение болот, түшүп кетпейби? Биз баскан жерди именно үшүк урат да өзү. Түс белип берүүчү клеткаларды өлтүрөт бул. Туура, туура. Анан кийин жай мезгилинде бул жер эч кандай курт табайт. Курт табайт. Биз мындайча айтканда 2020 жылдын күз мезгилинен баштап эле ушул мезгилге дейин басып атабыз. Эч кандай заражение болбоду, курт табады. Былтыр эми карантинге байланыштуу жаз мезгилинде эми сезон башталганда өзүңүздөр карантин башталып кетти. Болгондо эле карантин болуп. Жакшы. Бул жерди уже кырып даярдап койуптур, а? Даярдап. Ошол жерге басабыз азыр, э? Ооба, ооба. Жакшы. Мен бир аз алысыраактан көрсөтүп турайын, анткени өзүнчө YouTube'тун талабы бар. Жаныбарды мындай бир аз ыңгайсыз абалга калтырган, кыйнаган видеолорду бир аз этият кылышыбыз керек. Алысыраактан көрсөтүп турганга аракет кылам. Так. Азыр дагы атакой ака муну басып бүткөндө мына малдарды кандай уколдонот, кандай кирет, ошолорду дагы эми элдерге практически көргөзүп коелу деген немеде таризде мына айылдын малдарын айдап келдик да азырчы. Мына келип тур да уже, а? Мына эки агабыз айдап келди уже мына. Жаш букаларды, кунажындарды айдап келип тур. Азыр ушуларга да басат экенбиз. Буларга укол эле беребиз, а? Жок, буларды эми ушул жерде уколдонот. Эми прививкалардын өзүнүн убагы бар, өзүнүн немеси бар да, буларга уколдонгон. Эми жакынкы күндөрү да уколду башташат да. Чоң малдардан кан алып, яшур шарпка каршы вакцинация жүргүзүшөт.
Эртең апрель айында жылқылар ий малдын баары жайлоого кетет. Ошого дер мына марттын 15-20-сына дер битирип алыш керек да. Ошого булар эми эртеңден башта иш баштайт. Просто мен мына расколдун пайдасы кандай, малдар кандай кирет, ошо процесстер көргөзүп коюу максатында эле бул малдарды туура келдик. Аябай туура. Бул процесс негизи Кыргызстандагы башка айылдардын элине, ветеринарларга мындайча айтканда үлгү болот. Бул ушу расколдорду башка жерге да курса, башка айыл өкмөттөр, башка райондор, башка областтар чоң акчаны каражат кылбайт, бул делечи. Ооба, аракет кылыш керек. Болду, ошо аракет издениш керек. Болду. Эми уктап отура бербеш керек да. Эл да издениш керек, аракет кыла бериш керек да. Даяр болду, Нургазы мырза. Болуп калдыбы? Мына түтөбөй калды. Буланбай калды. Даяр болду окшойт уже. Кандай кылабыз? Басып баштайбызбы? Азыр биз мынаны жылкыны кыймылдабай турган абалда кылып алышыбыз керек да. Кыймылдабай турган абалда азыр тумшугун байлап атат туугандар. Бул эми чоң жылкы болсо анча коркпошу мүмкүн, эми кичине тай болгондуктан бир аз тыпырчылашы мүмкүн туугандар. Ошо эгерде кыймылдап кете турган болсо жакшы чыкпай калат да. Цифра жылып кетет, ошого жакшы. Жылып кетет, ооба, туура. Туура. Цифралар бир аз начарыраак көрүнүп калышы мүмкүн. Кана баштадык. Убакыт кетип атат, эл күтүп атат. Нургазы мырза, Нурбек мырза, тез жете бериңиздер. Нургазы тез тез. Азыр мына бир тууган ага ини жаш ветеринарлар көрсөтүп баштады. Таброону алып чыкты. Так, кое туруңуз. Кое туруңуз. Так, бул жагынан көрөйүнчү. Алысыраактан көрөйүн а. Мына ошол жерге басты азыр. Муздак температура менен мына печаттай кылып басып атат. Көрүп атасыздарбы? Печаттай кылып басып атат. Жакшы. Канча мүнөт туруш керек басканда? Андырбек мырза. Эгерде 1 жашка чейинки, 2 жашка чейинкилер боло турган болсо 45 секунд, 50 секунд туруш керек. Эгер чоң жылкылар боло турган болсо 1 мүнөттөн жогору турат да. 1 мүнөттөн жогору. Жогору. 1 мүнөт 10 секунд ушундай тура берет. Жакшы. Мындай өтө деле кыйнабады окшойт, билинбейт окшойт, өтө деле ачышпайт окшойт, а? Эми мурунку видеолордо биз айттык эле боз жылкылар кичине кооптуу деп, боз жылкыларга деле басып атабыз, зыяны болбой атат. Жакшы. Боз жылкыларга деле басып атабыз, зыяны болбой атат дейт. Азыр көрөбүз туугандар. Көрдүңүздөрбү? Өтө муздак температура менен -196 градус да. -196 градус. Бул деген 200 градус деген түшүндүрсө болот. Минус. Минусовый температура. Так. Бир 30 секунд болду окшойт, а? 30 секундтан ашты. Болуп калдыбы? Тай эч кандай тыпырчылаган жок. Фиксацияны жакшы кылды да. Мурунан буроп, бул жерге киргизип алып жакшы неме кылды. Жакшы. Мына момойгон жакшы тай экен. Көрүп турасыздар. Болуп калдыбы? Болду, же жакындатып эмне кылып көрсөңүз болот. Кана? Ох, 95 деген цифра түшүптүр да. 95 түштү. Мына 95 деген цифра түштү уже. Мен өтө жакын алып барбайын. Көрүп турасыздар. Алысыраактан болсо дагы даана көрүнүп турат. Эми ошол жерге 1.5 ай 2 айга жакын дагы калганда ак жүн чыгат. Ак жүн чыгат. Ак жүн чыгат. Ошол жерге. Ооба. Мына баягындай болуп аппак жүн чыгат. Ошону менен болду туугандар. Көрүп турасыздарбы? Болду, мына тайга уже эн белги бастырды. Ушинтип эн белгини бастыра берсеңиздер болот экен. Бул беркилерге дагы басат дейм а? Эми жигиттер өздөрү баса береби? Ооба, Атакул ака, азыр биз мына малдардын кирүү процесстерин бир көргөзүп койсок. Ооба. Бул тайга дагы Нургазы мырза, Нурбектин иниси баса берсин. Биз бул жагын дагы башка процессти көрсөтүп коелу. Келиңизчи, кана. Булар кандай кирет эми? Букалар. Киргиз. Анан кийин уйлар. Келиңиздер. Бул. Бошодуңузбу? Ооба. Тиги жигиттер өздөрү кыла берсин, а? Э, мына малдарды айдагыла. Э, айдап койгулачы бияка. Малдар кандай кирет ошолор көргөзүп коелу. Так, айдай бергиле. Нурбек мырза, өзүңүз дагы айдаша бериңиз. Сен оозда туруп. Айдаңыздар. Киргизели көрсөтөлү. Мына. Ушул жерде малдар турат да, основной малдар келип, туруп анан уколго кирип кетишет ушул жерден. Айдай бериңиз. Ушинтип, биринин аркасынан бирин киргизе берет экен да, э? Киргизе беребиз да. Ушул жерлерде ветеринар биринчи өздүк коопсуздукту сакташ керек да. Себеби мал сүзүп жүрүшү мүмкүн, бул деген мал жандык да, же сүзүп же болбосо тебип жүрүшү мүмкүн. Ветврач ошол бойдон бир керектен чыгып калышы мүмкүн, же кандайдыр бир чоң жаракат алып калышы мүмкүн. Ооба, туура. Ал айтып болбойт, 1 жыл болобуз, 2 жыл болбойт, бир 10 жыл болбошу мүмкүн, 11-чи жыл дегенде дагы бир чоң зыян болуп калышы мүмкүн да. Ооба. Техникалык коопсуздук эрежелерин
Tak tuğra saktaşıbız kereye eken. Bunday sayızda her bir çarbada bolgon eken de. Sayızda. Sayız uğağında her bir çarbada bolgon eken. Gördünüz mü? Buna bir deyen ötkörüdü. Ötkör otat. Gördünüz mü? Bu bir akoşkaga ekiden de olup kalışı mümkün mü? Ova ova. Ekiden de. Ekiden bolmaydı. Moyun jaktarıyla kısılıp kalışı mümkün. Ekiden bolmaydı. Ekiden batmalar. Oşo canlaşıp kıymılday almaya kalgan avalda anan ukolday beres de. Hoş. Oğlum Allah'a. Hoş. Hoş. Buna. Cigitler arkasını tostu, aldın tostu. Maldar cancağına dağı, aldına dağı, arkasına dağı kıymılday almaya kaldı. Uşintim eme uşul avalda ukolday beretken de. Buna bağırıca bir kanın dağımdan kulağında bir klartura tıkı. Uşları da uşunca da basa örüyoruz. Ukoldu da uşunca da kılıyoruz. Bağırıca buna bizim ayıldığın bağırıca onda bir klar var. Birkalar var. Ukoldan gon, privivkadan ötkön maldar. Bu birkalar da özünüz baskansız mı? Bu da mamleket tarafından gelet, mamleket tarafından cılkı maldar, her bir malga baslat, mamleket tarafından akça, biz bu özünün usulgalar var. Kak özünün bir kanda bir prosentin el mamleket kategoriz vet vuraş, ceket. Kalganın ceket veterinerin kısmatı olup kalıyoruz. Siyaj degen programma var, oşo kattılat bul maldarça. Jakşı. Atay bazada bolot. Özün bazada bolot. Kimdin malı kaysıl parada da jaşı kança kança neme tuğa oşunda bir neme kıskaça kays adamga tanıdık oşolordan beri belgi. Bardığı oşol bazasında bolot. Bir kasında bolot eken de. Şu gördüğünüzler de barca oşunday Raskoldo. Aslında güz mezgilinden başta erte jazga kadar usul işçiliyor. Kalgan malda bu yer boş. Tüşünüktü. Daha bir malumat verip koyalım. Misal, bana ol mal turgan yerdin uzunluğu yani bir 15 metre çıkartken. Turası kança bir? 15 metre çıkart ne mi? Turası içi. Uzunluğu. Turası içi. Lan içi 80 bolganda. 80 santimetre. Gevirceleri, içi 80 bolgan. Gevirceleri 83 bolk etken. O şanlıktan bunu 75 kılsa en cakşıken. 75. Aralığın 75 kılsa çakışkanı. Kim başka adamlar ayılga kılavuz dese 75 kılganı durusura. Evet durus. Sebe biz bunanı kılgan için bu ayıldan tağ ortasına cagaşkan cılıklar dukoldu oyuz bu cerde içi. Aslında bunlar kışta oda adırlar dukoldu oyuz ışıl cerde caz mezunluğunda. Bu cerde üstüne kılganız buna turuk nemeleri yüz. Özüzdün karacatuzdan, özüzdün neme öz bolganlıktan da üstlerine kılıp buna turbalar olarak içine işem beğendikten uçuna kılık olmuş. Birbirini karmaptırat açayıp ketpeyt degen de ya. Açayıp ketpeyt. Cakşı. Bu yerde prosesi körsötüp berdik. Menimçe bu elge başka veteriner kızmatkerlerine paydalı boldu. Daha emneni körsötöz? Daha hazır. Bu yerde bu ceke veterinerin özünün karacatından bütkön yer. Hazır bir yerge oravuz. Eldin, oşol yerdeki eldin, caylığa çıkan adamların jardamminen uyuşturulgan yerde daha bir görgöz koysak diye attık dedi. Çakın ele? Çakın ele. Çakın. Baralan da? Baralı. Tege Nurgazı Mırza cigitlerimin özü en belgini basa öğretken. Başka en belgini basa öğretken. Cakşı. Kadırlarda dayardap koyup siz komandanız işte öğretken. Biz sizinle çoğu paralı. Tege cakka. Kana çürüğünüzdür. Beni bu Nurbek degen bana dağı bir yer kalıp geldi. Dağı bir koroğu sarayga. Uşul yerge dağı mınam intip koroğunun çekesine dualga canaştırıp mına onday bodom aldı. Cılkı canlıktarın nukol doyturgan atayın caydı orunduktu dayardaptır. Bu kaçanca saldı le Nurbek? 2018 caz ayında bütkön de, uşul aylarda bütkön. 2018 Mart ayında işke girgen de bu cer. Bu kim tarafından kuruldu? Bu emmi uşul cerdeki caylığa çıkan adamlardan, uşul cerilükte yaşayanlardan arganda cerdan kıldı, gevirleri akçılay kıldı, gevirlerinden de ustoy kapı yaperdi, gevirler uşuller çukup verdi, gevri Gevur bir suvar kağılıp verdi, şuntup cerdan verdi. Aşar mı bir ağa? Aşar yolu minem boldu. Aşar yolu minem boldu. Uzunluğu kança çıkart bunu? 10 metre çıkart. 10 metre. Bir cağın stoika azırağı ketiptir, atayın dualga canaştırıp cesapsıdır da. Ova biz şu arğaysı cerge kursak bu, bul cerge, bul cerge de planlaştırmasak anan saray neyse kaparak aitip, uşul cerge kuru örgüle kalagan manlarda gel ukoldoysunlar. Men de paydalanan, men de cılkım var, men de uylarım var, ukoldoyum. De uşu yerge makul oldu da. Jakşı olgun turbay. Mına. İçi kenen Kaparakabızın sarayında koroğusunda iken bizde. Koroğusunun bir jak çekesi uşuntip elge paydalanganı beriptir. Adam mına uşunday içi kenen
mart boluş kerek. Özü de paydalanat. Eger de sizler dagı mal çarbaçılık menen alektensengizdir. Koroo sarayıñızdar bolso, bir jak çekesini üşüntüp jasap koysoñuzdar, Nurbekti komandası menen çakırsañızdar, baarı bele birden aydap kiregizip, ukoldop em belgini basıp bere beret. Turabı? Ooba, ooba, em belgini basıp berebiz. Jakşı. Ayabay sonun bolup tur. Narağından aydap kiresizderbi? Kanday bolot? Narağına maldarды alıp kelip kamo alabız bir jılkıdan bir 25-30 ay batat. Maldan 45-50 day mal batat narağınaçı. Oşere kirgizüyle anan kiyin uturkusun kirgizip ılay sipap belgilep biyaka çıkar öreriz. Ukoldongon maldar biyaka çıkıp kete öret. Daha kete öret? Kete öret, bilcağa gire öret ukoldon boğandır. Ayabay jakşı. Sonun bolup tur. Sonun bolup tur. Bunu emi 2 jıl toluk paydalanıpsızdır ama? 2 jıl paydalandık ha. Yerler süyünüp atat uşul jerdegilerçi. Özdük, koopsuzdukka da jakşıken, ulaojılıklardı karmagan özünçe bir azap da. Azap, azap. Ошондой камалы эле уколду өрөбүз. Эми жылкы кармаганга дагы күз мезгили, кыш мезгилинде жылкылар ушул жерден эле кармап атышты элдерчи. Ушул жерден эле кармап. Ушул жерден кармап башка кээбирлер альбен берип атты жылкыларына, кээбирлер уколдоп атты өз алдынчачы. Ошондо деле жардам тийип атты бул жерлер. Жардамы тийип атты. А жакшы. Жанагы бул жер негизи адырга жакыныраак экен, койлорду мындай Пиша турган жер кайсы жерде? Кубка, ошол мына бул жерден 500 метр дөңдө жайгашкан. Краскаланган жерби? Краскаланган жер, Ал жер эми азыр сезон эмес да ал жерде? Сезон эмес, күз мезгилинде основной күз мезгилинде салабыз койлорду. Аны пышса баягы канат түшпөйт, а? Сыртындагы жөлөктөр, кожный оорулардын баарына кетет. Абдан жакшы. Ушул эле же башка дагы мындайдан кургансыздарбы? 4 көл айыл өкмөтүндө боюнча 5 айыл өкмө 5 айылга курулган. Дагы 2 айылга даярдалып атат. Даярдалууда. Макаренко, анан кийин Анагызыл деген айылдарга даярданып атат. Даярдалып атат. Даяр, ошолорго уже жакында акча бөлүнүп, ошолор курууга киришет да. Калган 5 айыл өкмө 5 айылда даяр турат. Иштеген болот, мына ушундай болуп даяр. А силерге үчөөнү көргөздүк. Айылдын ичинде бирөө азыр бул жерде, бирөө садырда да көргөзөбүз го, ошол жерде даяр. Жогорудабы? Жогоруда. Жакын элеби? Жакын эле. Аны ким курган? Айыл элиби? Аны айыл эли эмес, Аристин жардамы, анын айыл өкмөтүнүн жардамы менен курган. Азыр мени ошол жака да алып барасызбы? Ошол жака да алып барам. Канча бир? Жакын элеби? Бир 5-6 километр чыгат да барышы. Жогорудабы? Тетиги жакта адырдын ортосундабы? Адырдын ортосу менен кирип кетебиз. Аяк кышто. Жылкылар, малдар ошол жака жазындасы ошол жакта болот. Кармаган оңой. Түшүнүктүү. Жылкылар трамбалбайт, уколдотушунт уколдото беребиз. Эң жакшысы ошол жак деп атасыз, а? Ошону барсы заманба ошол жактан. Жакшы. Анда муну да көрдүк, тигини да көрдүк, наркыны да көрүп келели. Жүрүңүз. Чөнтөккө жараша болду да. Бул жагы чөнтөккө жараша болду. Болду. Кана эмесе жүрүңүз, бир катар экөөбүз барып көрүп келели. Болуптур. Кыйла жол жүрүп келип калдык. Дал ушул жерде экен. Охо! Аябай заманбап кылып жасаган турбайсыздарбы, Нурбек? Жакшы жасалат. Стяжка курулуптур. Караңыздар. Сонун болуптурбу сонун? Көрүңүздөр туугандар. Аябай сонун болгон турбай. Бул эми качан курулду эле, Нурбек? Быйыл жайында бүттү да бул жер. 2020 жайында деген быйыл деп коюп, былтыр жай айында бүткөн да. 2020 жылы жай айында бүткөн. Жакшы. Аябай сонун болуптур эй. Буга бир бодомалдан 50-60 майда малдан көбүрөөк батат экен, а? Бодомалдан 100 малга чейин батат. Жылкыдан бир 50-60 жылкы батат да. Ким курду муну эми? Каражат каяктан алдыңыздар? Арис тарабынан жана айыл өкмөт тарабынан курулду да. Каражат эки жактан? Эки жактан. Арис каржылап, айыл өкмөт жардам кылып ушинтип бүтүрдүңүздөр. Жакшы. Сонун болуптур. Краскалап коюптур. Асты стяжка болуптур. Түркүктөрдүн астына сементти куюптур. Ушинтип жасаптыр. Заманбап болуптур. Так жерге жылкы колдосо болот, мал колдосо болот, бар жаны колдосо болот да мы? Бул деле жанагындай бир 80 см көп болсо 1 метр чыгат экен, а? Ортосу. Ия, бери атайын. Проекттин негизинде жасалган. Баардык жерлер проект менен. Жакшы. Атайын проекттин негизинде жасалыптыр. Көрдүңүздөрбү? Азыркы загондон бул жака алып кирип, бирден токтотуп, уколдоп, анан чыгара бересиздер, э? Азыр Кыргызстан боюнча жылкыларды микрочипка да болуп атат, ошонун алкагында да курулган жылкыларга, малдарга бит кабасы, микрочип басуу ушул жерге кирип,
Vaksinasyon takılganga ukol doğanga bulat da şu yerlerde. Mikroçipti dağı şu yerde basa odası. Mikroçipti dağı şu basılat. Erten töl başlat, aprelin başından başlat, töl başlat. May aylarına deri töldün 70% bitip kalat. O şu yerde bir yerde mikroçip, vaksinasyon, barca o jasal öğret. Jasal öğret. Jakşı, bunu da gördük. Bugün kene malumat berdik. Менимче уақыт деле созулуп кетти окшойт. Жарым саат деди эле 1 саатка жакындап калды окшойт. Бирок сиздердин ишиңиздерди, сиздин кызматыңызды элге тартуулап көрсөткөнгө аракет кылдык. Чыдагандар аягына чейин чыдап көрдү, кене маалымат алды. Сизге ыраазычылык билдирем. Акыркы микрофон берейин сизге. Эмне кызмат көрсөтөсүз? Бышыктап айтып коюп, анан жыйынтыктайлы. Hem bizdik aslan öyle tavro elderge hizmet görüyoruz. Aile yerinde leçen yağla ocılıklardı, mallardı. Vaksinasyon sıkacardan biliyoruz. Mazdır şart koylanıştı. Jogorda videoda aytıp ettim. Başka yerde işte otam. Özüzdüm kadırlar var. Oşular işte iş alpar otat hazır. İş alpar otat. Cin tıklaylı o? Cin tıklaylı. Ekrandağı telefon numaralarına çalıp baylanış öğreniyoruz mu? Ova. Baylanış öğreniyoruzlar. Kızmatta dayarız. Daim dayarız. WhatsApp'ınızda işteydi? WhatsApp'ta işteydi. Cakşı. Alıstan bolsa, jakından bolsa da çalat, baylanışat. Sizge... Evlerinde konsültasyon veriyoruz buna, raskoldur boyunca. Aha. Bundan da kurulat, kanda kurulat. Gevlerine kızmat kılavuz. Gevlerine jakından jardan veriyoruz. Videoların görüp atışat, şunda yerlerde kurula de aytatılı. Kırgızstan, Bulungurçuna, başka rayondurgu, başka aile hükümetlerge şuna kurup alsanızlar. Özlük, kovupsuzluğa mısaktılat. Jılık ukoldu, mal ukoldu. Tezlik менен бүтөт жана убакыт өнөмдөйбүз. Жакшы. Ишиңизге ийгилик. Эч качан оорубаңыз, чарчабаңыз. Командаңыз менен калкка кызмат кылып жүрө бериңиз. Эч качан чарчабаңыз. Келсин. Силер да тынч болуңуздар. Рахмат. Биз эми кайттык туугандар. Келген жолубуз менен артка кайтабыз. Буюрса, кийинки чыгарылышта жолугушабыз. Nurbek'tin kızmatı, ayıl elinin jasagan işi sizlerge jakkan bolso, anda uşul çıgarılışka like basıngızlar, komentari jazıngızlar, jakşı-jakşı komentarilerde jazıngızlar, tuğandar. Biz sizler menen keyinki çıgarılışta uçuraşabız. Amandıkta jolu uşalı. Yeah.